Хозяин силер иштетесиңер, э? Караванда илгерки мал базар, мурдакы. Азыр эми ал жерден көчүп чыккыла деп атабы силерди? Көчкүлө или жабылсын деп, кечегинде жабылсын деп келиптир да. Жабылганга кандай бул эме? Ветеринар барбы Кызыл Кыя? Өздөрү ыраазычылык берип атса, эки үй. Кана ветеринарыңар? Кадамжы. А каяка туруп турбайбы? Кирип, эй, Эркин ака, орун жок, сыртта туруп атабы? Айтың анда, жоопту бериң сиз, эй, жоопту бериң. Базар боюнча билесизби? Кызыл Кыя инспектор Мамыржан Точевич, ветеринар. Саламатсыздарбы, урматтуу жетекчилер! Мына, Кызыл Кыя мал базары боюнча бул Караванды айтып атат, айт. Кыргыз Республикасынын 2015-жылдагы ветеринар санитар талаптарынын негизиндеги 90-бөлүмдөгү токтомуна негиз 200 метр алыстыкта жайгашуу талапка жооп бербей калган. Ошол боюнча. Жок, сен условияны түзүп берип, ону Жаңыш экөөң буга условияны түзүп берип, анан кийин жапкыла да. Эл каяка барат? Жок эле базарды жаап атасыңар. Ошол боюнча каттарды берген. Э, базарды биринчи уюштуруп бергиле дагы, анан жапкыла. Эл каяка барат? Жаңыш, уктуңбу? Э, жерди берип, если талапка жооп берген эмес, жерди бер дагы, базарды уюштуруп берип, анан кийин жапкыла базарды. Бул мурда союздун убагынан эле иштеп келген базарбы? Ооба. Анан мыйзам келсе эле баса каласыңар, башка ишти кылбайсыңар.